туура бир жыл мурда Борбор калалыгынын тургунунун үйүнө таламандын чак түшүндө каракчылар кирип, бир адамды салап, ири суммадагы акчаны тоноп, ий жашырышкан. Кыңыр иш 40 жылда бир демечи жакында кылмышка шектүүлөр колго түшүрүлүп отурат. Тергөөнүн версиясына таянсак, бул окуя 2011 жылдын 15 декабрында күндүзгү саат 2 чамасында баш калабыздагы Лев Толстой көчөсүндө жайгашкан көп кабаттуу батирлердин биринде болгон. Жаңы гана үй кожойкеси жумуштап сыртка чыгып кеткен малда үйдүн коңгуроосу шыңгырап калат. Ал убакта үй кожойкесинин тууганы 18 жаштагы студент жалгыз калган эле. Өзүн аймактык инспектормун деп тааныштырган күтүлбөгөн коноктон эч кандай жамандыкты күтпөгөн жигит эшикти ачар замат 25-30 жаштар чамасындагы 4 эркек жана 1 аял кирип келишкен. Жалгыз баланы каалаган салашып, тапанча бычак менен коркутушуп, кол бутун байлап салышат. Кызыгы каракчылардын бири милиция кызматкерлеринин формасын кийип жүргөн. Анан да кол салгандар жүздөрүн жашырышпастан бет капсыз, беймарал үй ичин тинтип, жыйынтыгына 800 000 сомдон ашуун сом жана 1800 доллар акчасын алып көздөн кайын болушкан. Муну иштеп дал ушул кылмышка шектүү делинип, үстүбүздөгү жылы 5 адамдын 3-сү кармалып отурат. Бул факт боюнча Лейлин райондук ички иштер бөлүмүнүн ага тергөөчүсү төмөндөгүлөрдү билдирди. Бар тең айылдаш жердештер болушат. Бирөө 80 жылкы, бирөө 75 жылкы, бирөө 77 жылкы. Бизде 2 бала 1 кыз кармалган. Кыз болсо жанагы текшергенде ал мурда соттолгон эмес болуп чыкты, конечно. А берке 2 болсо, бирөөсү 7 жолу соттолгон, бирөөсү 1 жолу соттолгон. Биз боюнча 3 кармалган. Биздин угушубуз боюнча что Первомайскийде да 2 кармалган деп уктук да. Бирок ошо Эмиль Айбеги Первомайский роду менен кармалды деп уккамбыз да. Азыр уже 2 факт боюнча булар дагы ошо именно ошол кылмыш ишин жазган аныкталды. Аны болсо тергөө учурунда тактайбыз. А бир жыл аралыгында бул балдар эмне учурда Кыргызстанда эле болушту, же чет жакка кетип калды? Жок, булар Кыргызстанда эле болушкан. Кыргызстанда ошо 2011 жылдан баштап эле ушундай эме менен каракчылык жолу менен акча таап жүрүшкөн. Баарынан да бир үйдөн ири суммадагы акча бар экендигин, үй кожойкеси сыртта чыгып кеткенин маалымдаган ортомчу бар экендиги талашсыз. Бирок ким экендиги азырынча таалышмак. Ал эми кылмышка шектүүлөргө Кыргыз Республикасынын кылмыш жана жаза кодексинин 168-беренеси, башкача айтканда каракчылык боюнча кылмыш иши козголгон.